ошондо көкөтөйдүн көк туусу көтөрүлдү калкылдап, романдын урчулу жар чакырды баркылдап, майдан тартып бары журт барып турган жер ошол, көргөндүн көзүң айнышып, көпчүлүк турду жайнашып, айтып сөздү жыйганча, аны муну кылганча, ачып көздү жумганча, романдын урчул ычкырып апик 40 муун, тебетей чок тугул, атка минген мына бул, жанында бар жашайлар, жалпы баары кеп айтат, жарчылар журтка бек айтат, мусулман капыр эки журт, көпчүлүгү кара курт, көкөтөйдүн ашында, көк жалманаз сөзүн тут, урукку ала албайт, ушунчалык көпчүлүк, убарага сала албайт, ата кууп албады, азар түмөн көпчүлүк, арбын балбан салбады, калк мунга бар уксун деп, каалап капыр калкынын, кадиксиз балбан чыксын деп, каруусу келсе жыксын деп, уксун деди силерди, улуктар бизди жиберди, уюп жаткан көп элди, бар арманда калбасын, балбандан балбан тандасын, баз кишиден салбасын, жердеги чулуу кара таш, топурактай ушатып, муну тозоң кылып кармасын, ошол өңдүң адамдан, тобунан киши тандасын, темирди талдай сындырган, билгери караң жылдырган, душманды басып сындырган, туугандын көнүн тындырган, төө жеңбеген бөкөдөн, көптөн коркпоз жекеден, журтка болгон чегеден, мусулмандан капырдан, ошо бура тартпас баатырдан, эки балбан чыксын деп, кабар ушул уксун деп, жыккан өмөрөй алсын деп, жыгылган куруу калсын деп, 600 жылкы бир жүздө, байгесинин осаны деп, аз десеңер аны деп, 200 сыйыр 500 кой, көңкү журту жыйылып, ошо көкөтөйгө берген той, балбандан чыгып калсын деп, майданга күрөз салсын деп, жыгылганы калсын деп, жыкканы жыргап алсын деп, айтып айгай салганда, оңар жердеги аш тойдон болбойт мындай жалганда, күн батыштын капыры, күн чыгыштын капыры, күлдү бары жыйылып, биригиштин акыры, бир балбанды салууга бирдей болуп акылуу, ошо капыр калкың бир жагы дарбый түшүп жазылды, ара жериң ачылды, ошондо көрдүк тамаша, оңбогон жолой капырды, орто жериң ачылды, топосу тоодой чачылды, тозонуң учу ачылды, ошондо көрдүк акыры, оңбогон жолой капырды, ошо баары капыр баалаптыр. Ушу балбаңың аны каалаптыр, турмагына караса, ак жолборстун саладай, муруттарын караса, тегирмендин күпчөгү текшиге акканга барадай, өлчөсү жок өзгөчө чечекей чарадай, атасы бар боп ата жок, айтканы бар ката жок, энеси бар нике жок, элде мындай бүкө жок. Мунун турасы жоом бою пас, дулду өттү өңү саз, комдонуп жаткан кареттей, маңдайында кашы бар, козголучу эмес. Мунун даш казандай башы бар, артында түшкөн айдары, кыл чылбырдай чачы бар, 40-тын орто жеринде кыз талактын жашы бар, мунарадай бою бар, бужандын балбанын койбойм деген ою бар, кулагы калкан кол чатыр, калмактан чыккан бир батыр, майданга басып келатыр, кулактын көркү калкандай, кирпигине караса, ошо киришке чыккан чалкандай, колуна тийген душманы боло турган талкандай, кейпине адам караса, экииндин арасы, керек кулаш төш жары, кан коңурбай батырга көңүлгө жаккан өз жары, экиинине караса, эки киши конгондой, эки бетин караса, эки даңгыт тойгондой, караса көздүн чуңкуру, казылган кал ородой, көзүндөгү чылпагы, мергендердин табака, кайнатып алган шородой, балтыр өгүз белиндей, оозуна чыккан леби, орто белдин желиндей, мунун кол жагына караса, кыржылдык кара чынардай, кабагына караса, качырганын куткарбас, кара кашка тынардай, төш жайыгын караса, тоого жаккан керидей, ар мүнөзүн аңдаса, ачыкка чыккан көк жалбөрүдөй, арка жагын караса, ат жаруучу таладай, кемчигин караса, мушуңа 15 гана жашар баладай,
ошо балбан үчүн о бекинип, байкаган душман шекинип, адедирбей антургур басып чыкты чеченип. Мунун көктөрөктө бедер жок, көпчүлүктө нелер жок, аңайса кепти шыбырап, алыстан уккан тыңчы бар, көпчүлүктүн ичинде көргөндө үлчү сынчы бар. Жыгат деп турду калың журт, көркүн көрүп капырлар, сынчылар менен сынап кеп айтат, чыккан экен дүйнөдөн бир азамат деп айтат. Ой өгүзгөдөн өкүн сөз, өздүк жери дагы бар, өткүр кылыч куунайза, мунун эрдик жери дагы бар, өз билгенин бербеген, мунун бектик жери дагы бар. Бүгүрөшкө долой жолойду, ошо журт каалаган чагы бар, булчуңу буура санындай, балбандык жайы дагы бар. Муз бурчактын бир жыгып, мунун алгандык жайы дагы бар, өлөрүн өзү билбеген, мунун айбандык жайы дагы бар. Калмак Кытай тарса жөт, ошо карап турган канча көп, өз динин чең окунуп, Кудай бетин каратпа. Күн чыгышка бет алып, көкө теңир колдо деп, батасын кылды чокунуп, көркүн көргөн пенденин ону бою дүркүрөп, майданга кирип олтурду, мас болгон пилдей күркүрөп, жез казандай канжасы түтүнү буркурап, көкүртөк кызыл өңгөчү куйган суудай куркурап, кубанып капыра айгайлап, кулак тунду чуркурап, каар менен караса, ошо көз жанындан шыркырап. Олтурду гана жолой очоюп, ошондон ортого жалгыз чочоюп. Муну ошондон абакен кошой акырат, балбандары ошо бириң чыккын деп, мактантпай итти жыккын деп, айгай салып бакырат. Жүндө аскер токтолду, түшөрбенде жок болду, көркүн көрүп жолойду, жолойдун түрүн көргөн соң, жакындап адам жолойбу. Ырыска кемчил жакыргул, ыйманы жок капыргул, азезил анык сайган кул, намысы жок айбан кул, калкы каалап калганга, кан башы менен будоңуз түшкөнүн кара балбанга. Топ башкарган дөөлөргө, тоо көтөргөн жөөлөргө, бет-бетинен айтмака, жоон алып кайтмака, ак сакалын сеңселтип, ак сур жорго теңселтип, жоо көргөндө кан төгүш. Ошо жоодарынын эр чегиш боло турган бал экен, борун башка жан экен, жазыра жемсе кан элең. Барсаң антет балданга, майданда жолой капырга, барып күрөз салганга, айтып оозун жыйганча, ошо жооп берди кошой абаңа. Жолобоймун жолойгу, жоолук аткан капырга, жооп берди кошой баатырга. Абекең андан өткөнү, кабарыштын калкысың, бир атадан жалкысың. Саяттын Абдыраманы азыр болуп калыптыр. Келме койдун барысы, кайрат кылар заманы. Балбанга жолой чыкты деп, жолойбуз мыкты деп, кубанды катыр тамамы. Ошондо жолобоймун жолойго, жолуган албай мандайга, жоон берди кошойго. Ошондон ак сакалын жаркытып, ак суратын аргытып, абекең андан өткөнү, эгерге күлгө жеткени, сен кандайсың дегенде, жетип абаң келгенде, жолобойм деп жолойго, тигишпейм деп ондойго. Абаң андан өткөнү, эмиң оор жамгырчы баатырга, жетип абаң о келгенде, сен кандайсың дегенде, жолобойм деп жолойго, жоон берди кошойго. Абаң андан өткөнү, таздын уулуң үрбүгө, кычакка кыйыл үлгүгө, сен кандайсың балбанга, жыгып мөрөй алганга, барып айтып салганда, ушу жашынан мунун кылган иш экен, мунун тили киши экен. Аттиңе кошой абайке, акылыңыз канеке, буластаган бу жолой, майданга кирген ку жолой, булчуң жатыр булактай, мунчуң майданга олтурасың, көрмө жайма жай, буга кайсың чыгат деп, балтыр эти баладай, барган менен абамай, бас келең албас биздин шай, булчуң буура санындай, муруту алта сабындай, колуна тийсе кокустан, каламбы деп ойлоймун, түлкү шимшир немем табылбай, чакмак эти чанаштай, көбүк эти көнөктөй, чекен эти челектей, кол мүнөзүң карасаң, эскирген чынар теректей, тарамышы таяктай, тетиң экенегин карасаң, үч карыш кырган аяктай, көрүп туруп өзүмдү. Ошо кыргылба бекер сөзүңдү,
алы бер кошой, ушундай чунак бала деп, уятымының гана деп, абекең андан өткөнү, эр көкчөгө жеткени, сарыарканы жайлаган, сандатып казак айдаган, келиштирип кермеге, кери төбөлдү байлаган, кезенишкен душмандын келдесин үзүп жайлаган, казактан көкчө эрелең, кайратың бар немелең, жолой чыкты балбанга, жоодон намыс алганга, капырлар турат камданып, балбаны жыкса бир жолу, ушу басырыкты салганга. Ошо барып канаң абаң сөздөдү, ошондо көзөл көкчөң кошойдон, кутулар жагын көздөдү, кулжа көдөн таш коркок. Курган киши мен өзүм, күчтүүсүң деле күйлөгөн, абеке кошой не сөзүң, казактан көкчө барды деп, калмактан жолой балбаны, капшырып жерге салды деп, жаман атты жаман көп, жолобоймун жолойго, жоо берсең ондойго, алты атманны дан жесе, тойбой турган ит деген, алышканды аман суу, койбой турган ит деген, жети атман данды жеп, тойбой турган ит деген, жекелешкен душманды, койбой турган ит деген, жети каптан буудай деп, данжыттанган чоң жолой, 70 бир союп, канжыттанган чоң жолой, 6 каптан буудай жеп, данжыттанган чоң жолой, 66 бир союп. Муну канжыттанган чоң жолой, ал сөздүн айтып көкчө салганы, абекеңиз кошойдун ачуусу келип калганы, атаңдын көрүң ит көкчө, алдың жерге жит көкчө, адам болбой кет көкчө, бу кандай айткан кеп көкчө, мусулман уулу барысы, ошондон улуу күчү карысы, башка журттун калысы, байкап карап турбайбы, айткандын угуп албайбы, ошо кезде карасаң, түшкөнү турган эр болсо, жүрөгү чыгып калбайбы, көңүлү коркуп алган соң. Барганы гана турган балбаны, ушу сөздүн айтып сен айтсаң, батынан албай калбайбы? Ошондо түптүү жаман сөзүң деп, түшпөсөң түшпө өзүң деп, өлүмгө турат көзүң деп, өзүң түшпөй койгонсоң, өзгөдөн барбы өчүң деп, эр көкчөнү жемелеп, ак суратын жебелеп, ырго эр кошой өтүп кеткени, эр төштүккө жеткени, кашында калың жыйыны, кыпчактардын кыйыны, төштүккө сүйлөй кеткени. Ошо 9 улдун кенжеси, Илиман эркеси, башка атасы Маңгулдан басташкан наңгылган. Ошо балбан жолой түшүптүр, байка көргөн адамдар жогудан күдөр үзүптүр. Мунун намысы жок капырга, ыйманы жок жакырга, түшөсүң эр төштүк, намысы түшпөй сап кылбай, жыгылып жылас жолойдон. Ошо көңкү турган мусулман көкүрөккө так кылба. Сөздүн айтып салганы, барганын соң эр төштүк, барбаймын деп айта албай, бабаңдын сөзүн кайтарбай, ассыз калып эчендө, алышканың огыйлады, мен уруш кылганым, дөп бери жиндеди, ошону жеңген төштүктү, темен кылчу ким деди, айга чабагы жылдыздан, тең айрылып кетип кыргыздан, көк каптага көп жыл канча жан, алыптар менен алышып, дөөгө кыргын салышып, перим менен беттешип, капыр жериң о журтуна канча жылы кектешип, көрбөгөнүм о калган жок, көптөп душман алган жок, жүдөп калган тамымда, сапардан келген чагымда, жүзүңдү көрдүм арман жок, айткандан уктум сөзүңдү, азап о кептин айылдан, абеке кошой акыры, аман көрдүм өзүңдү, көрүшкөнүм кубанычым, көтөрүлгөн жолойдон, көңүлүң айнып турбасмын, калк бетин аман о карасам, абеке менин тилегим, орнуна келсин тилегиң, о карып калган чагыңда, бу сенинге жарасам. Ошоңа сөздү төштүк сүйлөгөн, мунун арманы жок деп дүйнөдөн, эң айтканын угуп алганы, кайратын көрүп кан кошой, ошо батып көзүн салганы, батынып салып байкады, башын кошой чайкады, балам төштүк кеп тыңдасаң бек тыңда, жетпеш жерге жетипсиз, 70 жылдык жол басып, 7 жыл келип ал эл азып, тартыпсың азап көп жылда, жолойго түшпөй коем деп, балам төштүк сөз кылба, бооруна басып кымырып,
барып, бір жылдық жолғы бір күні ұшқан екен зымырық, жаратқан жардан беріптір. Ойым ошоны қарасаң, жаның түрі келіптір. О, көшің қалған көк жашық, қаның қалған бір қашық, қаруың келбетті ойлайым. Ошо қалмақ менен қармашып, ал сөздің айты бер қошай. Ondan берің өткені алигичең олтырған. Ошо бір майданда жолу ер ошо. Ошондо көргөндө кантиптим коян, көрүнө чыккан бир оян, көкбөрүң уулу көк коян, абасы кошой барганы, астында кол кушуруп, аба кеңиз кошойго саламын айта салганы. Ошоңа аликти кошой алганы, кулунум көк коян, кызыл жогойрот Кытайдан кызыгып балбон салганы, кам боло туруп бул акмак, калмактын кары жо, кара жол тою, жолой чыгып калганы, кандайсың деп балданга карыя кошой барганы. Карабалып оң аба деп, кайрат күчүң ким берди, какшуу жерде мага деп, жыгылып калсам жыластан, капырданган ары таба деп, биздин күч булгак болгондо, сиздин күч артып отурбайбы, көрөнгөлү саба деп, көк коян айтты мындай кеп, абекең кошойда көттү, болбоду кояң бала деп, андан өтүп алганы, акбайды көздөй барганы, мүнөзүнө караса, жар койногон улактай, кайратына караса, таштан аккан булактай, мунун жанган көзү чырактай, сандыргалың ер акбай. Ошоңо ойылған қара қашы бар, 17-де жашы бар, жаңғазандай башы бар, жайылған қара чачы бар. Жетіп кошой келгені, балам сен қандайсың дегені. Ошондо куруштук кылып кубала, куп сүйлөдү бу бала. Бендеден начар ниетим жок, мен барбайм дерге бетим жок. Кааласа калың турган эл, качууда жок биздин пейил деп. Неде болсо тоокел, барса бара салам деп, түсө калам деп, Акбайжан айта салганы. Батаның ачы бөр кошой, ошо байкап карап калганы. Орто бойлуу 15 жаш, кобул колду колуң чач, өрдөк моюн түймө баш, таанышкан кызы зыяндаш, сулуу катын алыпсың, көп асылам деп жүрүп, ошо көк жашык болуп калыпсың. Көшүң калган көк жашык, каның калган бир кашык, каруң келгес Акбайжан, бу жолойго кармашып, балтыр этиң тол элек, балбан кезиң бол элек, жүрөк тол элек, сенің жүткүнөр кезиң бол элек, балапан күнүң маңдайда, эненин сүтү таңдайда, боортку жүнүң бооруңда, бол элегиң кезиңде, күч кайратың чыңалып тол элегиң кезиңде. Чырымтал жүнүң сооруңда, түш элегиң кезиңде, жыгаштан чыбык сындырып, үз элегиң кезинде, бу толугушуган жолойду, барып калсаң басып жөө. Қолыңды ғана жұлып албасын, мұның қорғып керіп мұсылман. Қойғылашып қанша жан, шоғуға шығып қалбасын, бұтыңды бұтап салбасын, мұнша тұрған мұсылман, бұлшылашып қалбасын. Жолой деген зор балбан, соғышта дайлай жол алған, арзанғы деп ойлабо, алғапырға ойнабо. Агер балам беттесің, болом деп со деп бол жобу, кызыкпа деп бол жогу, абаңандан өткөнү, будай кулумуз бурчак, эми буга гана кезек жеткени. Ошондун абаң кошой келгенде, сен кандайсың дегенде, жайым менин кеткен деп, жашым менин өткөн деп, жолоймун жолойго, жолу катуу капырга, барып пенде болобу, майданда жолой батырга. Абаң кошой өткөнү, арман кылып кеткени, Манаска жакын жеткени, салтанаттуу сайгашка, сайышка журттан бир башка, кызыл байрак кыркашка, кылыгы журттан бир башка, кыраны Манас падыша, бол жорго минип теңселип, аксакалы сеңселип, салып кошой барганы, сандыргалың ер Манас, салам айта салганы, абекең алы калганы. Намысы жок капыр кул,
мунудай гана бетин салбай кал. Айбаты бар батыр кул, ойманы жок жакыр кул, ыңырысы жок такыр кул. Кедердин уулу жолойду, ошо балманга чыкты басып жөө, беттешер бенде жок болуп. Бекзаданын баарысы бейлик этип токтолуп, калайыкка чыбыктады, калап алуу капырдын каршысына чыкпады. Канкордо болсо эрелең, кайратың ашык немелең. Мурдар жолой майданга мурун келип олтурду, бу жүргөн журттун баарысын жүрөгүн алып олтурду. Карысам да карпаңдап, карт бурадай тартаңдап, мен түшпөсөм капырга. Канкордо болсоң эрелең, кайратың ашык немелең, сен түшпөсөң батырга. Кандай адам катылат ушу кабылана жолой батырга. Ошо бу сөзүң ошой салганы, бу сөздүн угуп Эрманас ошондо мукактана калганы. Келгениңиз эбеле, айтканың айтар кебеле. Аянып калсам капырдан, анда мени жемеле. Айтайын жооп сөзүңө, абыке кошой өзүңө. Ат үстүндө турганда ажалга тууган ок элем, эзелден жөөгө жок элем. Кырда кыргыз уулунан кыялым чатак шок элем. Жыгылсам соко болбосмун, сыртта кошой жол борсун. Жыксам суу койбосмун, карыя кошой өзүң бил. Канкоруңдун сөзүн бил. Намыз үчүн бекинип, арбак үчүн чечинип, балбанга беттеп чыгармын. Барсам итти жыгармын, ар жагынан арбайып, атка минип дардайып, тулпар менен суй салып, тура албай колгон айзалып, сайышка кантип чыгамын. Эгем тала жар болсо, изелки күчүм бар болсо, сайыш менен балбаның өкөнү бирдей алармын. Элинен салбай койду деп эрис сөзгө калармын. Урусса да аңалармын, олжосуна карайт деп ошондон ушак гана сөзгө калармын. Ошо жоон берип салганы, зор кошой абаң зардады, кайгыланып калганы. Карыя кошой бабаңыз бу сөзүн айтып салганы. Кара кыргыз калкынан, кайраты бар алпынан. Белугатуу бек айбат, белугатуу каранет. Белдүнүн бери чыкпады, бейбактарга чыбыктады. Перурган итти жыкпады, кайрат кылып баарына. Канчалык айтсам укпады, карарган кулду жыкпады. Кароозуңа кан толгур, кайрылгы сөзгүн болгур. Куроозуңа кум толгур, кубаңгы сөзгүн болгур. Кара жолтой мусулман, касса барым ушундан. Ошондо кара журтка эсиң деп, карасаң да дөсүң деп, каалап өзүмдү албады, каалап алуу кулга салбады. Ол сөздің айтып ойына, касиеттің абаңдың кайраты толуп бойуна. Эңердеги чагарак акылдырата кагып тур, кара жерге багып тур. Кабыланмас батыры, кайратын билип акыры, карчыгадай кагынып, ошондо кабыландай чамынып, кайыптан акыл табылып, жайдар кошой батырды жандай түшүп акыры. Ошондо коңгарга үчүн коргулбай, башкага башты коргулбай, ошо калк ичинде ынагың, Канкор Манас чунагың. Мен түшпөсөм капырга, жолойго киши жолойбу, жолосо соо коёрбу. Өнүккү турат көздөрү, байкап турам баарысын, бас немедей сөздөрү. Ошо карчылашкан булашта, кандыктын жөнү бир башка. Капырдан камоо көрдүк деп, канабай өзүң түшпөсөң, жылас болгон жолойго чыкпай байге бердик деп. Балбанды макул көрүңүз, барып күрөс салууга. Бап келбесе көнүңүз, ушу байгесин айдап бериңиз. Ошондун Арыстан Манас батыры, ал сөздүн айттың акыры, ал сөздүн бери кошой, ордуна келдиң акылы. Ат дегениң дүнүйө, жашаган соңу шайманың, бошойт экен күнүгө, көкөтөйдүн ашы деп, көрүүгө сонун ушу деп, карасынан кандар деп, карап турсам жер жайнап, канча түрдүү жандар деп. Кичигинен улук көп, эсеп жеткис болгусуз, эчен түрдүн уруу көп. Ушентип турган чагымда убара кылдың Канкорум, сакалымдын агында, арманы бармын дартым зор. Ажал деген чиркенин туюу соккон темир тор, азыркысын абаңыз ушу жаш жагынан болду кор. Бабаң кошой баш болуп
жылас болгону кошойдо 25те жаш болсо, чын ушундай аш болсо, жолой чыкса жолумдан, о башы таштан болсо да, мунусу кетпесе эле колумдан. Ошоң 35те жолукса, ойрондобу сербелем, ошол иштенген белем, обдулуп найза салышса, ойду дөңдүң алышса, оролту аяк чалышса, оңду ой турган мен белем, осура киттенген белем, 45ке чыгып калышса, кыяктуу найзаң алышса, кызышып күрөз салышса, кыйып кара башыны, кыпкызыл кылып чыгарып, оозунан ичкен ашыны, кустурбай турган мен белем, ошо кутурган иттенген белем. 55 жашка келди кезиксе, иптебей турган ирбелем, ошо кептеп жердин о тешигин, ошо көктөбөй турган ирбелем, эсирген кулдан кембелем, абаңдын шайы кеткенде, 85ке жеткенде, ошоң арадан 30 жыл армандан өтүп кеткенде, калкымдын каалап калганы, камкоруң айта салганы, карап турсам опосуз, кашайган дүйнө жалганы, капырдын көнүн тындырбай, камкорум шагын сындырбай, калкан уят кылдырбай, төгүлбөй турган кан барбы, өлбөй турган жан барбы? Булуттан чыгар муздак жел, мурдар кылмынча келген соң, карысам да тоок кел, ушу тоок келге салайын, токтолбойм барайын, бирок сизге айтарым, алда билет капырдан, намыс албай кайтарым, алармын деймин намысты, абыдан керсем оң арышты, арманың катуу дартым зор, арылбаган менде шор, кара сакал агымда, ушу карып калган чагымда, катыным жоркок кишеле, калдыратып көтүмө, кылып берген ишеле, ары кечки териси, атасынын көрүсү, ашаткыга жатыптыр, чыгым менен катыптыр, ийип кетип алыптыр, ий кетип оң алыптыр. Кылдырып бийлең салыптыр, арба урган дөө жолой, ошоң ат көтөрбөс жөө жолой. Ошоң аласынан албасын, айра тартып салбасын, алида болсун абаңкы, абири кетип калбасын, тартынбаймын балбандан, дардайган кулга баргандан, корунбаймын балбандан, ошо кор жойгон кулга баргандан, кагылайынган корум, калк чайкаганан корум, кара журтканын көрчү деп, кандарыңды чакырып, кагушу жерге келчи деп, калк ичинен мага бир канды кайтап берчи деп. Чоюлсаго токтоп айрылбас, бош турганда жайылбас, тартып көрсө чоюлган, кое берсе жыйылган, акылдай өлүм байласа, адамдын бели кыйылган, кандай калкта барбы деп. Карыя кошой айтып кеп, ошо карап тура калган. Ошондо кондон келген Санжыбек, сары жаргакшым менен, кошой айткан чыр менен, бура тартып алганы, муну көрү берме анас, мурдар бери тарткын деп, буйрук кылып калганы, бура тартып Санжыбек маңдайына барганы, муну шымы кандайшым, батар бекен аба деп, батыр сүйлөп калганы, сандыргалуу кулунун, сарысын көрүп мунун, киесиң бидегени, жайын көрүп турумун, согунчо өтпөй калбайбы, катуу теп мен кийсем, как жарылып калбайбы, байкап айткан батыр деп, батпайт мага акыр деп, абаң кошой айтты кеп. Ошондо оң тарапта туруптур, өңгөкчү батыр, ойрун кошой абаңыз, көзүн салып акыры, саймалуу калпак сарышым, шалдыркан кисе ботогур, налуң алтын жезөкчө, оң Айдаркандын баласы, ала көдө кергөкчө, көргөндөрдөн кеп угам, кербендерден мен угам, сенин зайбың акыркеч, иштүү киши деп угам, көкчө күйө келген деп, шымыңды чечип берген деп, кошой сурап калганы, казактын көкчө зардалы, эшип туруп шымын алганы.
ошондон абакен кошоймуна деп ооганда кайын калдайтып эгерип чоюп далдайтып кошойго бере салганы кара кыргыздарданы кару атуу балданы карыя кошой абаңыз оң жакы бутун салганы ойрон кошой абаңдын балтыры батпай калганы сол жакы бутун салганы ошо согунча өтпөй калганы шырагынан шыпырып шымды колун алганы муну кылган оо катынды муну кеткен капырды оң бетинен тилбейби тирсегинен илбейби оң чачынан кыркпайбы ордого уруп жыкпайбы кербайталга мингизип о муну кемен тайга кийгизип атасынын колуна апарып берип салбайбы алы келген азамат жаңыртып зайып албайбы түндө басып лыпылдап күндүз күлүп шыпылдап о кымырлуу болуп жүрөргө кыз келинге кирерге жаштык жериң теги жок чуучуктай кушум киерге күшүгүндө о эбиң жок басташып жого калышсаң майданга чыгып салышсаң душман менен сайышсаң жер таянып окустан жыгылып калып ок окустан кайтып ургуп минерде капталып калат дегендей жолдон ибеп жегендей найзакерден сен эмес бирер кишиң мен эмес кучуйган шымың баткандай куруса дайыр кошуй ушу курайган шыйрак кеме эмес бул сөздүн айтып абаңыз капа болду караңыз шымың менен кургун деп оолак кет ары тургун деп томолоктоп турганы башына шымын урганы көргөндүн көнү тыңганы көкчөнүн шагы сынганы кандагай чыкпай кошойго капаланып ошого батарга шымы жок болуп о баатыр кошой токтолуп баянсыз дүйнөгө жалганы ошо бабаңар токтой калганы адегенче болбоду арба азыр колдоду колдоо болсо неткени кошойго манас жеткени барып сүйлөп кеткени ошо каныке кем мыкты деп эң айланайын кудурет бул каныкейдин колунан ошо кандагай бир шем чыкты деп азат үчүн сакташып катып алып тапташып мунун ажыбай менен чалыбай жүрөт эле макташып алдырып кийчи баатыр деп байкайлычы акыр деп басса ошо батар деп манас айтты мындай кеп ошондо канкор өмү болбоду катынын мактап койбоду тим туурага болбоду тийишкенин койбоду ажыбай менен чалыбай айтты кошой жайма жай алып келген шымың деп билейин калпын чынын деп куука кушу шерде көрөйүн мунун катынынын тыңын деп кошой сүйлөп салганы ажыбай менен чалыбай буйрукту кошой айткан соң бура тартып калганы көрпөчөнүн астынан күмкүрөр үстүнөн кандагай шымдын алганы кан кошойдун колуна алып барып бере салганы ошондон ойрон болсун кошойду аттан түшүп баруучу оң жак бутун салганы балтыры батпай калганы сол жакы бутун салганы ошо согунча өтпөй калганы баатырга буушумду аракет кошой кылганы аягы чыкпайт бушумдан ажыбай менен чалыбай өкөң көзүн ымдады эки ул бериң олтур деп эптеп муну баатыр деп батпай калса бушуму мамага берген кушуму жайылманас көрбөсүн жаңы келген келиндин жакшылыгын көнбөсүн оң бетинен тилдирип нур сыпатын билдирип ордодон сүйрөп чыкпасын оң чачынан кыркпасын кербайталга мингизип кементайды кийгизип кыргыздын журтун сыдыртып аяк башын кыдыртып карагандын колуна кайтарып берип салбасын кара кыргыз оңбо деп каныке айтып калбасын таңдайында мөрү бар тамагында сөлү бар кайсы түрдүн иш кылса кадыр алдам эптеген кас кылып пенде жетпеген каргышы ата кетпеген касындардын баарысын калыңдык менен тепсеген каныштын каргыштын албасын ошо кара кыргыз баласы минтип кайгылууда күндө калбасын
ошондой кыл берип олтур деп эптеп муну батыр деп не болор экен акыры деп эр кошой айта салганы энтелешип экөөдө Ажыбай менен Чалыбай оң жагында бири бар сол жагында бири бар эшими басса экен деп ал экөөнүн дили бар агердең антип батпаса Арыстан Манас батырдын ушуң айтканын кылмай жини бар ошондон Арыстан Манас батырдын айтканын кылма жини бар батыраң албай жатканда байкушту минтип байкуштар азап тартканда чыгараң албай шыйрагын чытыратып атканда жыйындын тыяк четинде ажыдар түбү бетинде огурак көздүү кыранер балбонго көзүн салып тур бастырып келип калыптыр батпаганы чынбы деп баатыр кошой шымы деп мактап жүрүп мына бу эки доңуз кылды деп караган кызы Канекей катышкан экенбейби бек-бекер бүлөңдөнгөн заңгарды алганым деп жагдайлап ак күбө чечип тактайлап акырынан атпайлап Канекей жүзүн көрбөскө кайт үйүнө кирбеске ак келте мылтык огурсун көк милтенин чогурсун шым деп кармап абаке ушу не кылып кармап олтурсуң бул сөздүн айтып бер Манас бул кууп алып ушумду батпай калган кушумду абакеңиз кошойдун абакеңиз оң ошондо алып ошону аягынан жулуп алганы Арыстан Манас бу жерде кайра басып калганы Ажыбай менен Чалыбай аларга көзүн салганы мактап жүрүп башынан кылмак элең эки кул кыянаттың мына бул Канекейди сойбос ошоңо камкор Манас атагым кан ичүүдөн тойбосмун калабалы эки кул ушуң экөөңдү тирүү койбосмун бул сөздүн айтып бер Манас бура басып калганы муну көрүп Ажыбай ордунан тура салганы чоңдугуңда курусун чоң болгонуң мең болсун чоголдур сазай берсин деп алпа тактуу дөөлөрү аз урушу жалганга азаз эле келсин деп келгендин кейпи курусун оң жашабай өссүн деп ушу турду кордукту кандай бенде көрсүн деп сунган бутун тарта албай жумган көзүн ача албай кошой калды далдайып баатырдын сөзүн кайтарбай кой Манас деп айта албай кошой абаңдалдайды Ажыбай менен Чалыбай бул экөөдө шалдайды өлүмгө келип эсине эки чоро бирдей тең караңгы түшүп көзүнө ошо жан келбедиң эсине ошондо шашып турган кезинде эми түшүп эсине эр Чалыбай кеп айтат ажеке деп айтат камдагай тегин болгон жок Канекей тегин койгон жок жан көрүнбөй көзүмө жаңы түштүң эсиме андан бери карата тамай 6 жыл болду жанга бул сөз чын болду баштаганы ушумду батпай турган кушумду жаңы аракет кылганга так 2 жыл болду анжияндын ар жагы айымдын сөкбер жагы даңдундун баштын тоот эке улап адам көрбөгөн сырткы кара зоот эке абукени баш кылып 60 берген каттырып териге залал кылдырбай бири-бирине көзгөң аттырып ошо кезде караса күндүн жүзүн чалдырбай кургатканын кундуйтуп ак сандыкка каттырып ашаткысын эримдей аярлык менен Канекей жерчелекке жаткырып алма кабы калдырып алтай малба салдырып анжияндын шагылы сарт ошо боекчусун алдырып катын бычып кыз тигип оймоктуудан уз тигип өңкөй уздар иштеген Айыпбектин аруке 90 кызга баш болуп 9 күнү тиштегени билинбей кайсы түрдүн иш кылып иштегени билинбей карап көрсөң өлчөсүн кайгы көзгө илинбей жымурата тиктирген жылан боор бүктүргөн кош кобулдап иштеген ичине булум иштеген найза тийсең от ешер деп бышыктабай койгондо мындадан ишин бекер деп болоо төгүп ширеткен 70 балбан бөкөгө жеке шумушу каранды алып салып бийлеткен боегун каныш бийлеткен санамакка бушумду сыр бараңа саок өтпөйт так үстүнө караңдын ошо табылгы жаксам чок өтпөйт
бүктөсүн адабы таппаган, уздар көрүп мактаган, бабам кошой кийсе деп, бал үчүн жүрөм мыңтызар, батасы мага тийсе деп, арнап алган абаңга, андай жөнүн айтпагам, аралаш жүргөн адамга, камдагай тегин шып эмес, калкабы сөз сур эмес, абы кеме бергин деп, айткан мага кеби бар, акыр болду болбоду, манасы чак деп бир жерин катырып койгон чени бар, кадырын жетигөң ажысың, кара бүрк эмес тажысың, батырыңа жүрчү деп, кандагай сурап көрчү деп, чалбай айта салганы, ал сөзүнө ажыбай, айран азыр калганы, анда мурун Ерманас ушу жаман камап калганы, камаганын көрүптүр, ал Чалыбай батырдын айтканына көнүптүр, деде болсо жүрөлүк, Ерманастын бушунун өкөлөп сурап көрөлүк, кары кылсаган кордон, каза жетсең өлөлүк, кайта сурап көрөлүк, айлантып акыл чыгарса, айтканына көнөлүк, сен кекесиң Чалыбай, кеминин айтып салбагын, мени түртүп о бейжайга кетенчик деп калбагын, келген кыстоо башыма. Ошо жолдош болуп кашыма, Ажыбай менен Чалыбай, кол кушуруп кожурап, коёндой көзү жодурап, Манаска барып аң айтып кеп, колуңда кыгандагай батыр бере турчу деп, аң алда салды башына, адамга түрдүү керим бар, кандагайды кайта бер, үнөктөлү калган жерим бар. Ушушумду чыгарган канекей сунду келим бар, баштап уруккан кебим бар, мына ушумду башынан айткан экен канекей, батыр кошой кийер деп, ыраазы болсо кызматка бир пайдасы тиер деп, чактаган экен кошойго, жүргөн менен тургандан өлчөсүн угуп ошого, кыргыздарга ата деп, кызматка болсоң ыраазы, келин эркек туусун деп, берер бекен бата деп, ойлоп кылган шым экен, берер турбатыр шымды деп, шыйрагынан шым батпай, абаң кошой сынды деп, Ажыбай сүйлөп калганы. Аны көрүп Ерманас, колунда кыгандагай бурай кармай салганы. Ушу шымың менен окургун деп, ола калып тургун деп, башкадан шагым сынды деп, душманым көдүм тынды деп, мактай бери бошумду деп, ал сөзүң айтып салганы, Ажыбай менен Чалыбай, кандагай шымын алганы, чатына көзүн салганы, аласы турат бүгүлүп, бак элекке жеткенче, байкаса бенде тиилип, бүктөлгөндөй көрүнөт, көргөндүн көлү бөлүнөт, Ажыбай айтып тигиштеп, Чалыбай айтат кириштеп, кара токко сүйлөдү, өнөр менен өткөрө кылып койгон бир иш деп. Ошондо калайыкка чыргылды, канекке кандай шым кылды, өнөрүң болсо көрөрсүң, өчпөндүүлөр көмүлсүн, ачуулантпайга курду, айрылсың да бөлүнсүн, ал сөзүң айтып Ажыбай, кел бери деп Чалыбай, ол туруша калышып, ала астынан алышып, алып күчүнө салышып, тамандашып тартканда, шарт деп чагып жазылды, көрдүк мындай асылды, арасынын баарына, желдү желим куюптур, жыйылган бойдон жыласың, жымырайып туруптур, Ажыбай көлү басылды, шойгонуна кандагай кары сүм жазылды. Ошондо кайра басып келгени, карыясы кошойго, калкатасы ошогу, кандагайды бергени, оң аба кийип көрчү деп, алдырып калды балдарың, айтканын кылып берчи деп, колуна берди кошойдун, ал тыгынан да ошонун. Оң жакы бутун салганы, ойроттун кошой балбаны. Ошондон атанышымын алганы, аягын бала салгандай, балбалактап калганы, сол жакы бутун салганы, ошондо кыраң кошой озардалы, Кудай бетин көрбөсө, кыргыздын кыйын балбаны. Аганын шымын алгандай, иниси бутун салгандай, бар бою тең болуп, балбалактап кең болуп, кийип кошой алган. Көбөлөрү көйкөлүп, ошондо куп жарашып калган. Ошондо бабаң кошой сүйүнүп, оңбак электүрүнүп, жоон санга барган. Ойрон кошой абаңыз бак электин ичине оңгана колун салганы, оң мерип алганы, сырдык көздөй киргени, капталына кол келип, кайра кое бергени, жыйылып этке жеткени, жылас болгон бушумдун насылдыгы мен өткени.